Турмуш деген өйдө-ылдый адепсизби? Кайда барат тагдырың дарексизби? Мамилелеш болуп жүргөн замандашка пайдаң гана тиерде кажетпизби? Өмүр менен агылып барабызбы, мөмөсүнөн тагдырдын алабызбы? Кечээ жүргөн замандаш бүгүн жокко ыйлап-ыйлап өкүттө калабызбы? Терең ойлоп арабызды карадыкпы? Камчыга сап болууга жарадыкпы? Тыйыны жок адамга бой көтөрүп, экинчи сорт адамдай санадыкпы? Чындык үчүн бир ирет ыйладыкпы? Чабыр-чубур сапатты жыйнадыкпы? Чычалашып пейилдин тардыгына чыркыраган жигиттер кыйрадыкпы? Кимге кандай сүйлөштү билип алдык, мансаптуунун колтугуна кирип алдык, кошоматка кой союп берип коюп, айбан деген масканы кийип алдык. Адамдар эй, адам эмес жаман болду, ар намыстар чашылган саман болду, аксакалдуу кишини мындай коюп, акчасы бар сүйлөгөн заман болду. Маанилүү кеп сүйлөбөйт чалдарыбыз, мазар болду үмүт кылып барганыбыз, маңызы жок жашоодо жашай берип, маңкурт болуп өспөсүн балдарыбыз. Кыздарыбыз Кытай менен жүрүп калды, иттер эмес аялыбыз үрүп калды. Кээ бириси менин жазган бул ырыма сени дешип жеңдерин түрүп калды. Мынчалык кыргыз ката кетирдик не, пейилдерди оңдобосок эзилгиле. Мен жөн гана көргөнүм жазып койдум, кечиргиле замандаш, кечиргиле.